Саламатсыздарбы, урматтуу менин инста досторум! Бүгүн менин туулган күнүм. Өзүмдүн туулган күнүмө эң биринчи өзүмө өзүм белек берейин деп чечтим. Биз качан гана өзүбүздү баалаган учурда, качан гана өзүбүздүн баабызды абдан билген учурда эч кимден эч нерсе күтпөйбүз, баардык нерсени өзүбүздөн гана күтөбүз. Анткени бүт жоопкерчиликти өзүбүздүн мойнубузга алабыз десем болот. Мен бүгүн өзүмө ушул Forever Aloe Vera компаниясынын Infinity наборун белек кылдым. Бул набордун баасы 13 200 сом турат. 3 жыл алдың эле менин бир айлык кирешем 13 000ге жетчү эмес, менин мугалимдик зарплатам. Ошол кезде мен 13 000дик наборду алууну ойлонуудан да коркчумун, ал даже түшүмө да кирчү эмес. Мен муну эмне үчүн азыр сиздерге айтып атам? Көптөгөн айымдар элибизде, жерибизде, көптөгөн айымдар менин ошол учурумдагыдай эле бүгүнкү күндө өзүнө 13 000 сомдук крем, маска алуу ары турсун, 1300 сомдук өзүнө бир нерсе алуудан кызганышат. Эмнеге десеңиздер, алардын көпчүлүгүнүн кирешеси аз. А эмнеге кирешеси аз? Анткени алар ушундай бир сонун мүмкүнчүлүктөр бар экенин кабыл ала алышпайт, кабыл алуудан коркушат да, изденишпейт көпчүлүгү. Көрдүңүздөрбү, бир учурда мен деле сиздер сыяктуу эле болчумун. Мага деле 1300 сомдук крем алуу даже түшүмө кирчү эмес да. Мен ал 1300 сомго андан көрө үйгө балдарыма эт алып барсак жакшы деп ойлонот болчумун. 13 000 сомго өзүмө Infinity алганга караганда үйүмө бир микроволновка алсам жакшы же пылесос алсам жакшы деген сыяктуу нерселерди ойлончумун. Анан кандай бир адамдар ушул 13 000 сомдук же 15 000 сомдук топтомдорду, крем, маскаларды колдонот? Бул бир обу жоктукко, бул бир аша чапкандыкко, мунсуз эле жашаса болот го деп ойлонгон учурларым болгон ошол учурларда. Бүгүн мен антип ойлонбоймун, анткени мен ушул Forever Aloe Vera компаниясына келүү менен абдан көп баалуулуктарды түшүндүм. Ошол баалуулуктардын ичинде эң биринчи баалуулук бул өзүңдү сыйлоо, өзүңдү баалоо болуп саналат экен. Качан гана өзүбүздү баалаганда, өзүбүздү сыйлаганда өзүбүзгө жакшы нерселерди ыра көрөт экенбиз. Өзүбүзгө жакшы нерселерди ыра көрүү менен биздин өзүбүзгө болгон ишеним абдан жогорулайт экен. А биздин ишенимибиз, өзүбүзгө болгон баабыз жогорулаганда биз адамдар менен жакшы энергияда, жакшы толкунда сүйлөшө алат экенбиз, айланабыздагыларга көп жаман сөздөрдү айтпай калат экенбиз жана өзүбүздү эң сонун сезет экенбиз. Качан гана биз өзүбүздү эң сонун сезгенде биздин балдарыбыз, биздин жолдошубуз дагы жакшы маанайда болот экен. Мына ушинтип бирине бири айкалышып, жакшы, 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 жакшы болуп, бир жакшыны таап алсаң, ал бир канча жакшыларды чакырып кетет экен да. Мен ушул нерсени түшүндүм. Андыктан, урматтуу айымдар, сиздер да эгер бүгүнкү күндө ой, бир 15 000 сомдук кремдерди алуу бул обу жоктукко, андан көрө мен анын ордуна мындай алып алмак элем деп ойлонуп отурган болсоңуздар, сиздерден суранат элем, бул оюңуздардан кайтыңыздар. Биздин онлайн түрүндөгү сонун обучениелерибиз бар, окутууларыбыз. Ушул окутууларыбызга катышыңыздар, өзүңүздөрдүн бааңыздарды билиңиздер. Сиздер өзүңүздөрдүн бааңыздарды билгенде, сиздер өзүңүздөрдүн бааңыздарды чын жүрөгүңүздөрдөн, ички туюм менен сезгенде сиздердин кирешеңиздер дагы ошого жараша чоңоюп баштайт. Көрдүңүздөрбү, бул набор эң сонун набор, 30 жаштан өткөн баардык айымдар үчүн эң керектүүлүүчү набор болуп саналат. Мен бүгүнкү күндө 40ка таяп баратам. Мен үчүн бул набор абдан керек, анткени 30 жаштан өткөндөн кийин бизде бырыштардын түшүүсү абдан тездейт, териде витамин, минералдар аз болуп баштайт. Ошон үчүн бизде бырыштар, тери кургап баштайт, ошон үчүн бизде бырыштар көбөйөт да. А бул набор эң сонун влаганы сактайт, алоэнин негизинде болгон үчүн, ошондой эле терини калыбына келтирүүчү болуп саналат. Төрт этаптан турат. Биринчиси укрепляющий комплекс, бул ичинен коллаген, атайын кожа үчүн керектүү витамин болуп саналган коллаген. Андан сырткары мунун ичинде умывашкасы бар алоэнин негизинде, еще скрабы бар мунун ичинде, ой, скраб деп коем, сывороткасы жана восстанавливающий крем. Бул восстанавливающий кремдин ичинде 15тен ашуун ингредиент кошулган, эң сонун крем болуп саналат. Ар бир адам бул продуктуну колдонгондо эң сонун натыйжага ээ болот. Сиздер бүгүнкү күндө өзүңүздөргө кам көрүп, сулуу болуп, жакшынакай болуп жүрсөңүздөр, элементарный эле балаңыздардын садигине барсаңыздар дагы, балаңыздар сыймыктануу менен «Бул менин апам» деп тосуп ала алат. Көрдүңүздөрбү, сиздердин өзүңүздөргө кам көрүүңүздөр балага канчалык деңгээлде жогорку ишенимди бере алат. Сиздер өзүңүздөргө кам көрүп, сулуу болуп, жакшынакай болуп жүрсөңүздөр, сиздердин жолдошуңуз сизге болгон баасы өзгөрөт. Андыктан бүгүнкү күндө «Менин күйөөм колдобойт да, менин күйөөм мынчалык акчадагы топтомду алып бере албайт, кремди алып бере албайт» деп нааразылана бербей, өз жашооңуздун жоопкерчилигин өзүңүздүн колуңузга алыңыз. Келиңиз, үйрөнүңүз. Бүгүн илгеркидей заман эмес, онлайн. Мен кармаган телефонду сиз деле кармайсыз, мен отурган Инстаграмда сиз деле отурасыз, мен кирген Ютубта сиздер деле киресиздер. Мына ушул Ютубтарды бирөөнүн жашоосуна көрүп, суктанып, «И эмнеге ушундай, менде мындай жок» деп отурганга караганда, өзүңүздөрдүн жакшы жашооңуздарды өзгөртүү үчүн колдонуп, даяр интернет магазинди колуңуздарга кармап, жакшы кирешелер таап, өзүңүздөргө ушундай сонун бренд продукциялар менен кам көрүңүздөр дейт элем. Forever Aloe Vera компаниясында сиздер издеген, сиздер адам баласына керектүү болгон баардык мүмкүнчүлүктөр бар. Ден соолук таба аласыздар бул компаниядан, айланаңыздарга жардам бере аласыздар, кошумча киреше таба аласыздар, эл аралык деңгээлдеги чоң бизнестерди таба аласыздар. Анан эң негизгиси, сиздер менен ою бир, максаты бир, чыныгы кругту, чыныгы команданы таба аласыздар. Мен ошону менен эле дагы чектелбестен, жашоодогу эң бир баалуулук, семейный же болбосо үй бүлөлүк баалуулукту дагы ушул жерден үйрөнө аласыздар. Баардыгыңыздарга амандык каалаймын. Отура берүүдөн эч нерсе өзгөрбөйт. Келиңиздер, үйрөнүңүздөр. Сиздер дагы ушундай өзүңүздөргө өзүңүздөр белек кылуучу эң сонун баалуу нерселерге татыктуусуздар. Болгону сиздер ошол баалуулугуңуздарды сездирип, ошол баалуулугуңуздарды эскертип турган чөйрөгө келип кошулуңуздар дейт элем. Демек, мага бир учурда 13 000 сомдук наборду өзүмө белек кылуу жомоктой сезилген болсо, кайсыдыр бир уу жоктук нерсе сезилген болсо, бүгүн мен бул нерсеге жетип отурам. Мен Аллахыма чексиз ыраазычылык билдирем бул үчүн, анткени менин кулагымды ачып, жүрөгүмдү ачып, ушул мүмкүнчүлүктү угузуп койгону үчүн. Ушул мүмкүнчүлүктү угузуп койгон үчүн бүгүнкү күндө менин жашоом өзгөрүп атат. Эгер сиз дагы кулагыңызды ачып, жүрөгүңүздү ачууга турган болсоңуз, сиздин дагы жашооңуз өзгөрөт. Сиз дагы болуп көрбөгөндөй жакшы нерсени өзүңүздүн балдарыңызга тартуулай аласыз. Демек, мен бүгүнкү күндө ушундай сонун наборлорду, кайсыдыр бир учурда 1300 сомдук нерсени алуу мага, крем алуу мага жомок сезилип отурган болсо, андан көп өтпөй эле мына бүгүн мен мындай нерселерге жетип отурам. Демек, мен мындан дагы баалуу нерселерге жете алат экенмин. Мен ага бүгүн ишенип отурамын. Буюрса, кийинки өзүмдүн туулган күнүмө 130 миңдик нерселерди белек кылам деген, өзүмө өзүм белек кылам деген бүгүнкү күндө ишенимим бар. Мен ал үчүн иштеймин. Өзүңө болгон баалуулук жогорулаганда, бул бир эле өзүңө баалуу нерсени белек кылуу эмес, өзүң айткан ар бир сөздүн үстүнөн иштеп баштайсың. Анткени сен өзүңдү сыйлайсың, өзүңө өзүң калп айткың келбейт, өзүңдү өзүң алдагың келбей калат. Мен бүгүн менин туулган күнүм, бирок менин ошол туулган күнүмө аны шылтоо кылып, алдымдагы максатымды унутуп койгум келбейт. Менин алдымдагы максаттарым чоң. Мен өзүмө, сиздерге айтып отургандай эле, 13 эле миң сомдук нерсе эмес, 130 000 долларлык нерселерди дагы бүгүнкү күндө татыктуумун андай нерселерге да деп ойлоймун. Бул менин максатым, мен ошол үчүн күрөшөмүн. Ал үчүн мен бүгүнкү жазган пландарымды кечке чейин толук аткарышым керек болот. Бүгүнкү ошол максатыма жеткирүүчү, бүгүнкү күнгө жазылган менин пландарымдын бири — 20 кишиге звонок кылуу, беш адамга ушул мүмкүнчүлүктөр боюнча айтуу, үч адамга табигый продукцияны колдонгонду үйрөтүү. Бул менин эң негизги максатым. Андыктан азыр мен видеону өчүрөйүн дагы, ушул бүгүнкү күнгө коюлган пландарымды жасайын, анткени менин алдымда дагы. Чоң баалуулуктар күтүп турарына чексиз ишенем. Саламатта туруңуздар! Сиздерди эгер алоэ вера продукциялары кызыктырса, бизнес мүмкүнчүлүгү кызыктырса, саякаттар кызыктырган болсо, жазыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Баардык куттуктоолоруңуздарды дагы ушул WhatsApp номер аркылуу кабыл ала алам.